Сегодня в офисе АЮ Куролуш от имени экс-президента Федерации спортивной борьбы Шаршенбека Абдыкеримова прошло вручение сертификатов на квартиры отечественным борцам, которые показали высокие результаты на международной арене. Шаршенбек Шайлабекович возглавил Федерацию спортивной борьбы в ноябре 2011 года. В течение 10 лет он поддерживал кыргызстанских борцов и тренеров во многих вопросах, в том числе и в финансовом плане. Также не забывал Шаршенбек Абдыкеримов и о поощрениях особо отличившимся спортсменам. За все время наши борцы получили ключи как минимум от 15 квартир. Не забывает Шаршенбек Шайлабекович о наших борцах и после сложения полномочий. От имени экс-президента Федерации спортивной борьбы сертификаты борцам вручил его заместитель Руслан Ажибеков. Обладателями новых квартир стали старший тренер сборной по греко-римской борьбе Арсен Эралиев, чемпион мира среди юниоров Калы Сулайманов, чемпион мира среди борцов до 23 лет Улугбек Жолдашбеков, чемпион мира Жаламан Шаршенбеков и чемпион мира серебряный призер Олимпийских игр Акжол Махмудов. Шаршенбек байтеге чоң рахмат, мына бизде Жаламан Шаршенбековка, Улугга, Калыга, Акжолго, мага квартиранын ключун тапшырды. Ирасы бизде иштерине ийгилик каалайбыз. Шаршенбековго келишке чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Иштерине ийгилик каалайбыз, жана денсаулук каалайбыз. Квартирадан да алып, андан кубанычтабыз. Чоң рахмат. Шаршенбековго чоң рахмат айтабыз. Ушундай колдоо бергенине ыраазычылык билдиребиз. Шаршенбек байкеге терең ыраазычылыгыбызды билдиргибиз келет ушундай спорт болгон салым үчүн жана ушундай бизди ар дайым колдоп келет. Чоң рахматын айткым келет. Шаршенбек байке, сизге чын ден соолук, ушу эртерээк сакайып кетиңиз. Алла салам сизге ден соолук берсин, эки дүйнөнү бактылуу берсин. Шаршенбек байке, сизге чын жүрөктөн ыраазычылык. Биздин спорттун өнүгүшүнө чоң-чоң салымыңызды кошконуңузга. Мен ойлойм, бул нерсе бир эле мен үчүн эмес, жалпы мен командадагы чогуу менен машыккан жигиттерге жана ошондой эле менин артыман келаткан жаш муундарга бул чоң мотивация болот, мага да чоң стимул болот, дагы да чоң ийгиликтер жатканга сизге рахмат ушундай колдооңузга. Кудай буюрса колдон келген аракеттин баарын кылып кыргыз элин жана спорттун көрөрмандарын сүйүндүргөн аракет кылабыз. Шаршенбекке чоң рахмат. Ал болбосо мындай иш бүтпөйт мени. Канча балдарга уже мен ойлойм где-то 20 квартира президент федерация болгон кезде 20 квартира балдарга бердик. Андай вообще кыргызстандык болуп эт ушундай адам. Мына аябай таазим улам. Ушундай кыргызстандык кишилер көп болсун. Ушуну бал жаш балдарга колдоп колдоп атат. Мен айткым келет, чоң ыраазычылык билдирем ага. Ошол биздин балдарыбыз тагдырын бүгүн чечип атат. Кээлери үйү жок, бияктаа Жалалабадтан келип жашап атат, үйлөрү жок болуп, азыр мен ойлойм ушу менен ийгиликтер андан да жакшы болот. Ошол үчүн Шаршенбек байкеге ден соолук каалайбыз, чоң рахмат, чоң таазим. Ушу АЮ Куруш компанияны чоң рахмат айткым келет. Мен ойлойм балдар эч качан унутпайт ушул жакшылыкты. Жүрөгүндө ойдо дайым ушул менен жашап, колдоп жүрө беребиз. Чоң рахмат. Награждая спортсменов, Шаршенбек Абдыкеримов выразил надежду на то, что это вдохновит их на новые победы, а также станет стимулом для других наших спортсменов.